7 урушту жылдызчасы өлкөнүн 7 облусун тойонтуп, борборун айланта кыргыз оймосу түшүрүлгөн, ортосунда 100 жыл деген жазуусу бар белги. Кара кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгы деген бул юбилейлик белги эми өлкөнүн көз карандысыздыгын чыңдоого салым кошкон инсандарга берилет. Тиешелүү жарлыкка президент Садыр Жапаров кол койду. Юбилейлик белги Кара Кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөнүнүн 100 жылдыгын майрамдоонун урматына уюштурулган. Аны менен өлкөнүн экономикалык, саясий, социалдык, илимий, руханий потенциалын арттырууга, коргонуу кубаттуулугун жогорулатууга салым кошкон инсандар сыйланат. Негизи эле адилеттүү жарандык коомду түзүүгө талбай эмгек кылгандар сыйлыктан кур калбайт. Атактуу, башы көзү көрүнгөн, эмгектин алдыңкылары, илим билимдин алдыңкылары, социалдык тармактын алдыңкыларын албетте эстелик боло турган, эстелик болуп кала турган өзүнчө бир белги болуш керек. Ошол белгини атайынлап, эске алып, жарлыктын чыгышы бул дагы өзүнчө жагымдуу окуя болуп атат. Буну туура түшүнүшүбүз керек. Ошон үчүн мен мисалы үчүн абдан кубануу менен колдойм буну. Анын өзүнүн сыймыгы эле болбостон, анын аркасында көп жоопкерчилик да бар экендигин унутпашыбыз керек. Себеби бул мамлекетибиздин түптөрүшү менен байланышкан белги болуп атат. 100 жыл мурун дал ушул күнү Кара Кыргыз автономиялуу облусу түзүлгөн. Маанилүү мааракеге карата быйыл өлкөдө бир катар өнөр жай ишканалары, социалдык объекттер ачылууда, а кошумча ар аймакта илимий конференциялар, көргөзмөлөр сыяктуу иш-чаралар өтүп жатат. Эгемендүү мамлекетке айланууну башаты болгон бул күндү эстен чыгарбоо керектигин тарыхчылар айтышат. Эң себеп тилек кылып келген мезгилибизди дайым эсибизден чыгарбашыбыз керек. Чачылган кыргыздын ушу бириккен мезгилин эстен чыгарбашыбыз керек. Өзүнчө бир картасы чийилген, чек арасы аныкталган мамлекет болгонубузду дайым эстешибиз керек. Мамлекеттүүлүктүн баасын, баркын тарых аркылуу гана биз ар бир кыргыз жарандына жеткире алабыз. Белгини даярдоого, ошондой эле сыйлоо боюнча салтанаттуу иш-чараларды өткөрүүгө байланышкан чыгымдар президенттин фондунан каржыланат. Юбилейлик белгини президент салтанаттуу кырдаалда тапшырат. Сыйлангандарга белги менен бирге анын күөлүгү тапшырылат. Аларды даярдоо милдети президенттин иш башкармалыгына жүктөлдү. Таныл Бактыбеков, Мейрмек Жусупбек улу, ЛТР, Бишкек.